28 октябрга карата күндүн маанилүү жаңылыктары менен тааныштырабыз. Саламатсызбы? Балыкчы Казарман Жалал-Абад жолунда кар көчкү түшүп, 10 унаа тоннелде калды. Балыкчы Казарман Жалал-Абад альтернативдүү жолунун 346-348 чакырымдарында кар көчкү түштү. Бул тууралуу ÖKM'ден билдиришти. Болжолдуу маалыматка ылайык, көчкүдөн улам 10 унаа тоннелдин ичинде калды. Кырсык болгон жерге 4 куткаруучу жана 2 милиция кызматкери жөнөтүлдү. Сузакта таштандыны кайра иштетүүчү завод ачылды. Анын ачылышы 26 октябрда өтүп, Минкаптын төрагасы Акылбек Жапаров катышты. Завод жылына 20 000 тонна таштандыны иштетип, күнүмдүк турмушка керектелүүчү буюмдар менен курулуш материалдарын өндүрүүнү көздөйт. Жалал-Абад мэриясынын маалыматына караганда, ал 2023-жылы республикалык бюджеттен шаарга бөлүнгөн 2 миллиард сомдун эсебинен 133 миллион сомго курулган. Анын аймагы 9 гектарды түзөт. Эки кыргыз балбаны Албанияда өткөн дүйнө чемпионатында күмүш медаль тагынды. Албаниянын Тирана шаарында өтүп жаткан күрөш боюнча 23 жашка чейинкилер арасындагы дүйнө чемпионатында Орозбек Токтомамбетов менен Абдымалик Карачев күмүш медальга ээ болду. Токтомамбетов эркин күрөш боюнча 74 килограммга чейин салмак ченинде күч сынашып, алгач азербайжандык, орусиялык, түркиялык атаандаштарын жеңди. Финалда жапон балбаны Кота Такахасиге жеңилип, экинчи орунду ээледи. Ал эми эркин күрөш боюнча 57 килограмм чейинки салмакта күрөшкөн Карачев алгач кытайлык, андан кийин америкалык, ирандык спортчуларды жеңген. Финалда индиялык спортчу Чиракка жеңилип, күмүш тагынды. Буга чейин кыргыз балбаны Разак Бейшекеев ушул эле мелдеште дүйнө чемпиону болгон. Ошко 30 октябрга караган түнү жылуулук берилет. Жылуулук этабы менен берилип 3-4 күндө шаарга толук жетет. Бул тууралуу Ош шаарынын вице-мэри Сонунбек Жунусбаев билдирди. Алгач жылуулук оорукана, бала бакча, мектеп, төрөт үйлөрү жана социалдык мекемелерге берилет. Андан соң турак жайларга, өнөр жай ишканаларына жана башка мекемелерге жылуулук жеткирилет. Жумгалда дайынсыз болуп жаткан ата бала изделүүдө. Президент дрондорду колдонууну тапшырды. Нарын облусунун Жумгал районундагы Өрнөк айылынын 2 тургуну 16 октябрдан бери дайынсыз болууда. 49 жаштагы Болот Карыпбеков менен анын 9 жаштагы уулу Бекзатты 11 күндөн бери туугандары Көкөмерен дарыясын бойлой издеп жатышат. 28 октябрда президент Садыр Жапаров өзгөчө кырдаалдар министрлиги менен Ички иштер министрлигине издөө иштерине кошумча күчтөрдү. Анын ичинде дрондорду да тартууну тапшырды. Президенттин басма сөз кызматы учурда издөө иштери Жалал-Абад облусунун Токтогул районунда да жүрүп жатканын, анткени Көкөмерен дарыясы бул районго тез агып барарын билдирди. Салык кызматынын башчысынын мурдагы орун басары 14 декабрга чейин кабакта болот. Бишкектин 1-Май райондук соту салык кызматынын башчысынын мурдагы орун басары Адилет Дубанаевди 14 декабрга чейин камакта калтырды. Мындай өтүнүч менен сотко УКМКнын тергөөчүсү кайрылган. Атайын кызмат Дубанаевди жемкорлукка шектеп быйыл июнда кармаган. Тергөө версиясына ылайык, салык кызматынын өкүлдөрү жана кызыктары башка адамдар 4,8 миллион долларга товарларды жана кызматтарды сатып алып, алардын айрымдарынын баасын 100 эсеге жогорулатып көрсөтүшкөн. Аудитордук текшерүү бул аракеттерден улам мамлекетке 1,2 миллион доллар зыян келтирилгенин аныктаган. Тургундар кыймылсыз мүлк жана унаа сатууга накталай эмес эсептешүүгө милдеттендирилиши мүмкүн. Экономика министрлиги жарандык кодекске өзгөртүүлөрдү киргизүүнү демилгелеп, документ коомдук талкууга чыгарылды. Министрлик жарандарды кыймылсыз мүлк же унаа сатууда жана сатып алууда накталай эмес түрдө гана эсептешүүгө милдеттендирүүнү сунуштоодо. Документтердин авторлорунун айтымында мындай өзгөртүүлөр улуттук валютанын макамын күчөтүү, накталай эмес эсептешүүлөр менен төлөмдөрдүн үлүшүн көбөйтүү жана экономиканын көмүскө бөлүгүн азайтуу үчүн демилгелениүүдө. Кодекстеги 35-беренеге милдеттүү түрдө мамлекеттик каттоого алынышы керек болгон кыймылдуу жана кыймылсыз мүлктөрдү сатуу, сатып алуу мүлк аймагында накталай эмес формада жана сом менен гана жүргүзүлөт деген толуктоо киргизүү сунушталууда. Бул беренени бузган физикалык жактарга 3 000 сом, юридикалык жактарга 13 000 сом айып салуу каралууда.